Ассаламу алейкум. Бүгүн 21 март. Нооруз майрамыңыздар менен. Мына баардыгы келди майрамга. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Майрамдар менен, а? О, мына шаурмаканага кириңиздер. Ушул жерде мен өзүм акем ачкан мына. «Шаурма на мангале» деп турбайбы? Телефон номерлерге чалып, маза экенби? Мына акам дагы айтты, зор экен деп мына. Нооруз майрам. Артып калганы машинада турат дейт акабыз дагы мына майрамыңыздар менен, а? Мына Кадамжай шаарынын жакшы жагынан баштайын сиздерге. Майрамда көргөзүп кетебиз. Мына машиналар, караңыздар. Толтура машиналар. Ноорузду майрамдайбыз деп. Мына толтура. Ассаламу алейкум. Майрамыңыздар менен. Байрамдар мубарак. Кандайсыздар? Мына бул жагы эмне экен, билбейм. Бул жер эмне экен, бул жер? А? Мына кыска жарнамабыздан кийин видеону улантабыз сиздерге. Сиздерге дагы бир сонун жарнама. Бул жей турган эмес, бул жерге барып кайып кылып отура турган эмес, бул клуб эмес. Бул как чыныгы пешене тер. Аягына чейин сөз көрүңүздөр ушул жарнаманы. Кадамжай шаарында биздин жаш жигиттерибиз ушундай мрамор таштардан ушундай үйлөрдү тыштарын жасалгалай турган таштарды чыгарып баштады. Мына «три в одном» деп коет мына. Красота, утепление и шумоизоляция депчи. Өзүбүздүн жигиттерди, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу, туугандар. Ошондой эле мэрияга дагы ушул видеону жеткириңиздер. Мэрия дагы ал жер бул жерде оңдой турган болсо, ушул жигиттер менен договор түзүп, сапаттуу, жакшы кылып оңдошот. Усталар полный комплект бар. Ошондой эле ушул жерге балдарыңыздарды жөнөтүңүздөр, обученияга дагы окутуп үйрөтөт. И мына краскалар дагы, мына дагы чоң бетон жасалгалай турган, мына дагы өтө аз эми чыга баштады. Краскасы көчүп кетпейт, себеби бул машинанын краскасы. Мына ошондой эле брусчаткалар и мындай 3D буякта дагы үйлөр тышын жасалгалай турган таштар чыгып жатат. Ошого төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар дагы, үйүңүздөрдү тышын ушул менен козгосоңуздар дагы болот. Эми көпчүлүгүдө акча болбой калат азыр, акча тартыш. Ошого через мурабаха аркылуу дагы сиздер ушул жерге договор түзүп, келип сүйлөшсөңүздөр болот. Лайк басып коюңуздар, заказ бериңиздер. Bilan chin qalbimdan tabriklaymiz. Iloyim doimo sog' omon bo'linglar. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Marhamat. Farg'ona nomidan barchalaringni Navro'z ayyomi bilan tabriklaymiz. O'tirib olishga yo'q, marhamat, davraga chiqishlaring mumkin. Qo'shiqlarimizni davom etamiz. Xush kelibsizlar deymiz, marhamat. Vatan uchun tashlanganlar qatorlardan chiqsin chaqin. Куттуктап биздин Кызыл Кыя шаарынан келген эстрада ырчысы келип отурат. Анда эмесе кол чабуулар астында Бекболот Юлдашевди тосуп алабыз. Майрамыңыздар кут болсун! Урматтуу Кадамжай жергесинин тургундары, бүгүнкү майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Барсыздарбы? Садагасы жүрөгүмдү жаралабагын, садагасы сезимимди табалабагын. Мону караңыздар, шаарды, Кадамжай шаарын өтө жакшы кылып оңдоп койгон. И мына арт жакты караңыздар, мына вот бүт столдор коюлуп, бул жагында камералар да коюлган. Сөзсүз мынабу лампаларды сындырып, пачагын чыгарып, пачактап кетиңиздер, а обязательно. Мына шаардын мэриясына дагы рахмат. Йоп, бисмилла деп. Мына караңыздар, уже ол жерди оюп бузушуптур. Урматтуу ата энелер, балдарыңыздарды алып келгенде бир аз көзөмөлдөп, жыргып нет кылбаштык үчүн и могул жерлерди бузуп, талкалап салбаштыгына бир аз көз карап туруңуздар, караштырып, сындырып, талкалап түшпөшпасын. Мына өтө сонун болуп, адамдар өтө көп го. Ой, ой, мынакей, мынаны караңыздар, майрамды келиңиздер майрамга деп. Кадамжай шаары. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Майрамыңыздар менен. Могу сүрөттөргө түшүңүздөр. Могул жер өтө жакшы фон болуп калды. Мына караңыздар, кечээки майрамыңыздар менен. Айт, эмнеге бизде бүгүн адам көп, кечээ мынчалык көп болбоду десе, уюштуруу тобу бүгүн уюштурулуптур. Мына карасаңыздар, мына толпа. Концерт бүтүп калдыбы, а бүтө элекпи? Биз дайым көздөрүбүздү уштап, шашпай келебиз да. Мынакей, мына адамды караңыздар. Жаңы жылда дагы кудду ушундай адамдар чогулган болчу. Азыр эми эмеде дагы мына нерсе аябай кызыктуу да. Мынуну караңыздар, мынуну. Мына. Давай, кетти. Бул жеңдиби азыр? Жетти го могу эмең. Давай, битте күрөшүп бергилечи, кана, кетти. Балдар. Ооруп калса, ооруп калса дагы. Кетти мына. Буга кандай болуш керек? Экөөңөрдүн весиңер бирдей болуш керекпи же айырмасы жокпу? Кетти мына. Экөө тең эле балдар окшойт. Let's go. Жок, жетпей калды, жетпей калды. Койду да, жүгүрүп кетти го мына. Вес бирдей болуш керекпи кол күрөшкө дагы? Ишенген чыга береби, э? Жакшы, күчтүүлөр, күчтүүлөр. Баракелде. Ассалому алейкум, иштер жакшыбы? Ийгилик иштерге. Вот тартып жүрсө эле, мындай туруп карасаңыздар. Видеого тартып, ушундай кылса эле адамдар баардыгы жүрөкчү ойлонуп кетет мындай кылып турушу. Ошондуктан Кадамжай шаары, бул жер коомдук жай. Чочулабаңыздар, жүрөгүңүздөр түшпөсүн, ойлонбоңуздар. Анан мынтип келгенде сиздер басыш үчүн атайын мындай жерде жол кылып койгон мына. Мынакей. Могул жерде жол кылып койгон. Мына карасаңыздар. Мен такыр эле жетпей койдум го. Базар, базар, базар. Ассалому алейкум, кандай? Жакшымысың? Келди үйдөгүлөр? Жүрөктөр түшүрүшөт. Ассалому алейкум. Кепканы кийип ал. Майрамдар менен. Куттуу болсун. Алыс келем. Так бывшая уйдет. Елки. Мына талпанын ичи менен бастык биз дагы. Ушул Кадамжай шаардагы мурда жашагандар, бүгүн алыста жүргөн, сагынгандар, мына шаарыбыздагы өзгөрүштөрдү көрдүңүздөрбү? Оңдоо иштери. Ушул мэрияга дагы рахмат, мына ушундай оңдоп койду. Эми муну этиятташыбыз керек. О, лампаларды таштар менен уруп сындырып, мыналарга дагы асылып бирдемелер кылбай. О, караңыздар, мына камера турат, мына камерага түшүп каласыздар. Мына болбосо майрам. Бул жак самын экен. Ассалому алейкум, кандайсыз? Мына гүлдү караңыздар мына. Кел мына жерге, мындай туруңуздарчы. Сүрөттө тартайын. Ооба. Ами, ай бул. Мен тартып койбойсузбу? Тур, тур, тур. Сен алып келдиң да? Бир гүлдү кармап ал колуңа, мындай кылып тур. Арка жагынан ал. Ооба. Красавчик болду. Гүлдөр мына. Жакында сирендер гүлдөйт. Апрельская сирень деп. Мына гүлдөрдү караңыздар. Ой, ой, мынакей. Мынакей. Ассалому алейкум. Мына гүлүңүз канча? 1200. Бул тирикпи? Живой экен. А как эмедей караңыздар гүлдөгөнүн. 1300 сом экен ушул гүл. Ушул гүл жак. Ha, эне жүрөгүнүн түрү. Кыргызчасы эне жүрөгүнүн түрү деп коебу? Ha? Эне жүрөгүнүн түрү дейби? Жакшы, аябай жакшы гүлдөр экен. 1300 дейт. 1300, э? 1200, 1300, 1200, мына 1300. Мына апалар Ноорузга сонун, мына майрам деген ушундай болуш керек. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ассалому алейкум, жакшымысыздар? Майрамдар менен. Түзүкпүсүз? Азыр. Мынау гүлүңүздөр канча? 1,5 миң. Не деген гүл бул? Атын коюп аласыз. А? Атын коюп аласыз. Атын өзүн коюп алам деген гүл экен. Арасында. Барбы? 1,5 миң экен. Шефлер экен. Эң Шеф гүл экен бул. эң бренд гүлүңүздөр кайсыл ал ушул жерде? Көргөзүңүзчү, мынабу? Сатылып кетти да бренд гүлдөр. Адан кийинги. Не деген гүл бул? Клевия. Клевия, а? Канча бул? 1000 сом. 1000 сомдон экен, а? Өзү кыздарга мынауны эле арнаш керек, мына карасаңыздар, мына. Мынакей. Мына. Мына Нооруз. Мынакей, Нооруз майрамы. Бизге өзгөчө эстрада ырчылары дагы келген урматтуу меймандар. Азыр бирөөсүн бул тарапка чакыралы. ДКда болуп жатат майрам мына. Эстрада жылдыздары. Жолдошбек Мамажанов атындагы маданият сарайынын ичинде мына. Өсүп, көптөгөн сонун ырларды ырдап келаткан Нияз Абдыразаковду кол чабуулар менен тосуп Нияз Абдыразаков деп мынакей. Ассалому алейкум. Байрамыңыздар менен. Ильяс Абдыразаков эмес, Нияз Абдыразаков. Нияз Абдыразаков. Ошондой болсо дагы жагымдуу маанай тартуулаганга аракет кылабыз. Сиздер үчүн Мынакей. «Кыргыз кыздары» деген ырды аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. Бар болсун биздин кыргыз эли. Байрамыңыздар менен! Биз архив, почта, телеком, стат и салык кызматы баардыгыбыздын өз менен даярдалган.